الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Hurmatlı bir tuğandar, bizde bir jarımda vakit verilgen de anan Müslüman uva dağa bekken boğuş gerek, oşol bir jarımda atayın resmi açılış kılıp baştayız. Ağa çeyin boş vaktimizi getirmeyiz de, oşol özünüzün ayta durgan sözünüzün gebirin aytkan hareket kılıp durabız. Men jana ertirak gelip, oşol biyakta gelgen eme bir tuğandar menen sülyeşu attık da, сүйлөшүп атканда биздин ошол эки нерсеге көп маани койдук. Биринчиси биздин убактыбыз текке кетпеш керек. Бияка келгенден кийин ошол таап аткан биздин тыйындарыбыз, акчаларыбыздын бардыгы бул биздин кетип аткан ден соолук, убакыт. Ошол нерсени мындай бир ысырап кылбастан келечекке пайдасы тие турган болсун. Ошон үчүн ата-энебизге тыйын жибергенде аларга атайын бир программаны жиберип, мына ушунун негизинде сиз ошону өстүрүп өнүктүрсөңүз мага жардам берген болот элеңиз дагы. Качан сиздин ден соолугуңуз кетип аксакал болуп анан ошол учурда мен дагы улгайып калганда сиздин жардамыңызга жардамга керек болгон учуруңузда мен жардам бергенге даяр болушум керек деген айткыбыз келип атат да. Мисалы үчүн эң чоң өкүнүч ушундай, айрыкча Орусиянын мисалында көп жаштар барып иштейт, 10 жыл 20 жыл ден соолугу кетип чарчап келишет. Келгенде муну ай сайын жиберген тыйындан ата энеси жеп койгон болот да. Анан ата энеси эми ошол балдарына муктаж болуп, жардамга муктаж болгондо балдар дагы ден соолуктан айрылып, ата эне дагы муктаж болуп, анан кыйынчылык башка түшкөн учур ошондо келип калат. Ушуну көрүп атабыз биз. Ошондуктан ошол тапкан тыйындардын бардыгын үнөмдүү пайдаланып, анан келечекте ошол мындай бир жанагы кыргызда бутка туруп деген түшүнүк бар. Мындай бир адам өзүнүн материалдык планда чыңдап алганга мүмкүнчүлүк болот. Бул шарият тараптан милдеттүү иш. Милдеттүү иш шарият тараптан. Экинчи маселе, ушул жерде жүрүп аткандан кийин ошол жерде жүрүп эле ошо тиричилиге кирип кетпестен диний жактан дагы сабатыбызды арттырып, ошол баяндарды, маселени угуп, анан мына мечиттерге барып, мына азыр иштема болуп атат дейт, ошол жерге дагы катышып ушундай сабактарды алып угуп, анан интернет аркылуу маалыматты жаңыртып туруш керек. Бул аркылуу биз өзүбүздүн жашообузда кездешкен проблемаларды жокко чыгара алабыз, биз бактылуу боло алабыз. Биздин бардыгыбыз бактылуу болгубуз келет, бирок бакыт таппай кыйналып жүрө беребиз. Кээде адамдын өмүрүнө бир эле сөз багытын берип коет. Мисалы үчүн имам Бухари деген чоң аалим өткөн. Бул башында молдо эмес эле, мындай хадис эмес эле, бул деген эмне? Фык үйрөнчү, ханаф мазхабта аалим болчу башында. Анан бул киши күндөрдүн бир күнүндө жүрсө бир чоң аалим жолугуп калып, сенин маңдайыңдан мен хадистин жылдызын көрүп турам, сен хадис оку деп багыт берет бир ооз сөз. Ошону менен ушул адам дүйнө жүзүндөгү номер биринчи хадис аалымына айланып калган. Андан сырткары Абу Ханифа өзү соодагер болгон. Бул адам башында аалым болгон эмес, анан соода кылып жүргөн учурда аалымдардын бири көрүп калып, сен эгерде илим ала турган болсоң сенден чоң адам чыкмак деген өзүнүн бир пикирин билдирип, ошону менен өзүн илимге багыттап, чындыгында Абу Ханифа фык илимин негиздөөчү болуп калган. Ошол сыяктуу биздин ар бирибизди байлап жүргөн чынжырдай болуп, бизди мындай мисалы үчүн эркиндикке чыгарбай жүргөн түшүнүктөр бар, туура эмес түшүнүктөр. Ошолордун бардыгы дин келгенде жокко чыгып кетет. Мисалы үчүн жанагы мындай жайылып кеткен бир сөз барго, менден бирөө сурайт, шыпыргыны тургузуп койсо эмне болот? Анан мен ага бир эле жооп берем, алган оңой болот деп. Анан бардыгы күлүп эле кабыл ала берет, бирок аны азыр билбеген кыргыз калган жок, ал эмес казакча, өзбекче, орусчага чейин которуп алып айтып жүрүшөт. Ал мынтип бир караганда өтө жөнөкөй да, алган оңой болот деген сөз. Бирок анын түбүндө чоң философиясы бар. Анткени биз шыпыргыны коюп койсоң жаман болот деп түшүнүп, анан ошо шыпыргыдан коркуп калган убакыт болгондо биз адамбыз го, шыпыргы биздин мүлкүбүз. Бирок биз шыпыргыдан коркобуз. Шыпыргыны коюп койсоң жаман болот экен, дагы билбесең жаман болот деп олтуруп, болбогон салт санада олтуруп, биз өзүбүздү кордукка, кулдукка салып койгонбуз да. А шыпыргыны коюп койсо жаман болот деген сөз, бул шыпыргы бизге таасир этет деген сөз. Ал таасир этет, ал деген жөн эле бир чөп, чөп өсүмдүк. Болгону коюп койсоң учук ишейип калып, шыпырганга жарабай калат деген эле маани келип чыгат да. Демек шыпыргыны коюп койсо жаман болот деген сөз, бул ширк, адам ыймандан чыгара бере турган нерсе. Ошол сыяктуу биз адам баласынын жашоосунда көптөгөн нерселер бар, бизди кыйнап камап, ошондон чыга албай кул болуп жүрө беребиз дагы. Бизде ачык, урматтуу бир туугандар, жанагыдай бир ыйман, якин жок болуп калган. Ошондуктан динге аракет кылып үйрөнгөндө, окуганды үйрөнсөк, биздеги кээ бир кыйнап аткан нерсенин баарын чыгарабыз. Тагыраак айтканда, адам
Әр нәрсенің құлы болып жүре береді. Бай айтты өттік, адамдар итті бағам деп, ұйды бағам деп, қойды бағам деп, құлшылыққа қалып қалғанда елі, адам кеде өзін өзі құлы болып қалады. Кеде аялы күйесінің, күйесі аялдың құлы болып қалады. Кеде балдардың құлы болып қалады, тағы адам еркіндікке шықпайды. Адам қашан шынығы мұсылман болып, жүрегі иманды кіргізген ұшырда, бұл Құдайдың құлы болған уақытта барды құлшылықтарменен қоштасудағы еркін адамға айналып тұрмады бір туғаным. Мысалы үшін өзіңіз көріп отырған жерде кейбір адамдар жұмыстың құлы. Алар үшін негізгі мақсат жұмыс қана ол есептеледі та. А бізде негізгі мақсат жұмыс емес, бізде негізгі мақсат Құдайдың құлшылығын атқару, Құдай адасында тура мұсылман болу деген сөз. Ошол бізге тура іштегенді, тура жасаған үйрете тұрған мәселе. Демек адамның жашосындағы негізгі мақсат емне екендігін адам тура үйренген құрметті бір туғандар әрекет қылуы керек болады. Анан біз жаңағы бардығыбыз ла илаха илляллах Мухаммаду расулуллах деп айтып отпайбыз ба? Адам қанты мұсылман болады десе, мына ушул келімен айты мұсылман болады. Егер де кімдір бірі «Ла илаха илляллаху Мухаммадур Расуллах» деп айтса, бұл адам мұсылман, егер айтпаса бұл адам мұсылман емес. Бірақ айтып атқанда тотығушқа айтып қойса, тотығушы мұсылман болмайды. Мысалы үшін бір тотығушқа үйретіп қойсаң, ал өліп қалса жаназа оқып отырмайбыз, өйткені тотығуш мұсылман деген түсінік болмайды, айтып қойса ле. Демек, жөн еле өзіменен айтып қойса, ал мұсылман болып қалмайды екен, құрметті бір туғаным. Же болмаса, магнитофон мысалы үшін, же телефондар келіп айтады, жаздырып қойсаң айтып береді. А телефон мұсылман телефон деп бөлінбейді та. Демек, мәселе сөзді айтып қойғанда емес, ошол айтылған сөзді түсініп, ошоның барқына жетіп, ошо менен жашағанда тұра тұрмады бір туғаным. Мысалы үшін бір адам түсінбейді, келіп еле жөн еле мысалы үшін аз кореец қырсаны білбейді та, атың кімде атың, мен атым байке деп қойсаң, сен дайым байке деп жүре берсің мүмкін мысалы үшін. Білбей сен байке байке деп жүре береді та, түсінбейді, аты байке деп ойлайды та. Ошол сияқты біреуге келіп тұрып, мысалы жөн еле сен айт, ла илаха иллаллах айт десең айтып қоюшы мүмкін. Бірақ аны мәнісін білбесе, түсінбесе, ал мен мұсылман болып қалмайды деген сөз да. Түсініп тұрмады бір туғанда. Демек, біз қырғыз болып туылып қалып, өзбек болып туылып қалсақ еле, мұсылман болып қалмаймыз. Же болсам жөн еле ла илаха иллаллах айтып қойсақ, ошоны менен мұсылман болып қалмайды екенбіз. Ошоның мәні, маңызын, мұрат, мақсатын сөз түрде біз білішіміз керек, құрметті бір туғандарым. Мысалы үшін, ошол еле ла илаха иллаллах деген келме, құрметті бір туған, бұл қандай сөз? Құрметті бір туғандар, бұл сөз егер де кімдір бірі ла илаха иллаллах деп айтса, бірінші мұның мәнісін біліш керек. Мұның мәнісі ла илаха бардық құдайлар жоқ деген сөз. Бардық құдаймын деген барын жоқ қолшыға иллалы бір ғана құдай бар. Яғни жалғыз құдайдан башқа жаратушы жоқ деген сөз. Арвақтар құдай болмайды, тоо құдай болмайды, таш құдай болмайды, Манас атабыз құдай болмайды, Манасты сыйлайбыз бірақ сыйынбайбыз. Мысалы үшін. Же болсам алымдар, молдалар құдай болмайды, мазар құдай болмайды, құдайым өзі ғана құдай болды. Тоға сыйынып, ташқа сыйынып, арваға сыйынып, суға сыйынып, анан жанада құрчақты құрып алып, Буддаға сыйынған бұлардың барды құдай емес. Адамдар құдай деп атқанның бары жоқ, бір ғана жалғыз өзі Аллах тағала құдай. Бардық ибадат ұшыл затқанға таңдық деген сөз, ұшыны мен емес шірктен шығамыз. Мысалы үшін құдай талан барын көріп тұрады, барын біліп тұрады, жоқтан бар қылған құдай, бардан жоқ қылған құдай деген түсінікті жүрекке кіргізмейінше, біз емне құрметті бір туғаным тура емес жаққа түсіп кете беруіміз мүмкін. Ла илаха иллаллах деген сөз ибадаттың бардығы жалғыз Құдайға бағытталады деген сөз. Ибадат деген немене? Намаз. Ибадат ораза, ибадат зекет, ибадат қайырымдылық. Аманат фонды ұйыштырып атады, қайырымдылық қылып атады мысалы үшін да. Қайырымдылық мысалы үшін. Же болсам намаз, ораза, зекет. Айтты ұшылардың бардық ибадат бұл Құдайға құлшылық қылу, Құдай үшін ғана болуы керек деген сөз. Құрмандық чалу мысалы үшін, ата-бабадан арбағына құрбан шалса бұл деген тура емес болады. Құдайдың ырасы үшін құрбандық шалып тұрып, ошоның сооптарын ата-бабалардың арбағына бағыштайбыз, құрметті бір туғаным. Құран оқығанда біз арбақтарға оқымаймыз, Құранды өзіміз оқып, Құдайдың разылығы үшін. Ошондан пайда болған сооптарды емне қалаған арбақтарға бағыштаған болсақ болады, құрметті бір туғаным. Алладан болады деген түсінік. Бардық нәрсе Құдайдың айтқаны менен болады деген түсінікті жүрекке кіргізу, мына ошол ла илаха иллаллах деген келмені құрметті бір туғаным жүрекке кіргізу деген сөз. Дүниеде іштердің бардығының негізгі себебі Құдай. Құдайым бұйырғаны үшін болады. Құдайым бұйырғаса болмайды деген мәні. Пайғамбар алейхиссалам айтады, егер де аламдың бардығы шоғылып, саңа жамандық қалай тұрған болса, бірақ Құдайым жамандық қалаваса, алар саңа жамандық тигізе алмайды. Шындап еле ұшындай. Өзіңіз жашоңызды қарап көрсеңіз, сіз жаман көргендер көп, қаншалық жамандық қылғысы келеді, бірақ ал жамандық қылбайды, анткені жамандық қылыш қолынан келеді, анткені Құдайым сізге жамандық қалаған жері жоқ деген мәні келіп шығады.
же адамдардын бардыгы жакшылык каалагысы келет, Кудайым жакшылык каалабаса, ал адамга жакшылык таптакыр жетпейт. Мына ушул дагы акыйда ошондой болуш керек. Кимде ким ошол ла илаха илла деген келимени билип, ошон акыркы сөзү кыла турган болсо, бул адам сөзсүз түрдө пейиши болот. Пайгамбарыбыз айтат: "Ман кан ахиру каламихи минад дунья ла илаха илла Аллах дахалал жанна". Кимде ким өмүрүнүн акырында ла илаха илла Аллах деп келим айта турган болсо, бул адам бейишке кирет дейт. Демек өмүрдүн акырын сактап жүрүш керек. Өмүрдүн акыры келгенде айтып калсаң бейишке кире бересин деп ойлосок, бул ой туура эмес болот. Анткени эч ким өмүрүнүн акырынын качан экендигин урматтуу бир тууганын билбейт. Ушул бүгүнкү күндө көп адам таң атырды. Көп адам таң атырдык, таң атырып келдик биз. Бирок канча адамдар таң атырган жок. Телефондон карасаңар, туугандардан сурасаңар, түндө өтүп кеттир, башка болуптур, ошондой болуптур деген сөз келет урматтуу. Алар дагы эртең таң атырам деген үмүтү бар эле. Эч качан эч ким акыркы мүнөтүн урматтуу бир тууганын билбейт. Ошондуктан биз эмне урматтуу бир туугандар, биринчи маселе мусулман болгондугубуз, ла илаха иллалла Мухаммаду Расулла, ошол келимени түшүнүп билип, ошол адамдарды чакырыбыз керек болот. Экинчи Мухаммад Расулла деген сөз, Мухаммед анын пайгамбары деген маани. Анын мааниси ушинтип айтып койсок эле мусулман болуп калабыз деген сөз эмес, балким биздин жашообуздун бардыгы Мухаммед пайгамбар көрсөтүп берген жол менен кетүү керек деген сөз. Мисалы үчүн Мухаммед пайгамбарыбыз бала чакасы менен кандай мамиледе болгон, үй бүлөсү менен кандай мамиледе болгон. Эгерде кимдир бир үй бүлөлүү болуптур, өзүнүн жубайы менен Мухаммед пайгамбар үйрөткөндөй тартипте болбосо, анда бул адам Мухаммад Расулла деген сөздү айтып атат тотугуштай болуп, бирок жашаган жок деген сөз. Кимдир бир тамак жеп атканда Мухаммед пайгамбар көрсөтүп берген жолу менен жебей турган болсо, анда Мухаммед Расулла деген сөз урматтуу бир тууган жокко чыгаргандай эле сөз болот да. Тагыраак айтканда, ата энеңи жакшы көрөсүң десең, ооба деп айтасың да. Анан барып туруп жаакка бир чаба турган болсоң, жакшы көрөм деген сөзүң жокко чыгып кетет. Же болбосо ата энең кыйналып турган учурда аларга жардам колун сунбай турган болсоң, андан жакшы көрөм деген сөз жокко чыгып кеткенде эле сенин мусулманчылыгың толук эмес бойдон тура бериш толук түрдө мүмкүн. Ошон үчүн кимдир бирөө Мухаммад Расулла деген келимени айтып аткан болсо, анда жашоосунун бардык учурун, бардык мындай бир өңүтүн ошол Мухаммед пайгамбар көрсөтүп берген жол менен жүргүзгөнгө аракет кылуусу керек болот. Кийингенде, сүйлөшкөндө пайгамбар кантип сүйлөшкөн, мисалы үчүн пайгамбарыбыздын бир хадиси бар, ушул боюнча күндөрдүн бир күнүндө бир адам келатканы пайгамбарыбыз көрүп айтты, ушул адам өзүнүн уруусунун, элинин эң жаманы деди. Жаман адам экен, эки адамды эриктирбеген, үчөөнү бириктирбеген, ушак айтып аткан, сүйлөп аткан жаман киши экен. Анан ошентип айтты. Анан бирок ошол адам кирип келгенде пайгамбарыбыз алейхиссалам ошол адамга ордунан туруп учурашып, жакшы сүйлөп, жакшы мамиле кылып узатты. Пайгамбарыбыз алейхиссаламга айшенебиз айтты, сиз дейт бул адамды жаман деп айттыңыз эле, бирок буга жакшы мамиле кылдыңыз, эмне үчүн ушундай кылдыңыз деп сурады. Анан пайгамбарыбыз алейхиссалам айтты, сен билесиң ба Айша дейт, адамдар бир адамдын жамандыгынан коркуп ошого жакшы мамиле кылса, демек ошол адам эң жаман адам деген сөз. Бул деген сөз жаман адамга теңелбек эле деген сөз. Эгерде бир адам жаман болуп акмак болуп аткан болсо, анда ошол адамга теңелип, аны менен айтышып узучу болгонун кереги жок. Аны ким коюш керек өзүнчө, ал өзү менен өзү жүрө берсин. Болгону жамандыгынан сактангыла деген маани келип чыгат. Мына ушул сүннөт болот. Демек жаман адамдар менен кандай мамиледе болуу керек деген маселе ошол урматтуу бир тууганым динибизди түшүндүрүп берген маселе. Же болбосо пайгамбарыбыз башка бир хадисти айтат, эмне деп айтат? Табассумука аля ваджихика садака. Өзүңдүн бир тууганыңа жылмайып күлүп карап сүйлөгөнүң өзү сен үчүн садака. Сен садака бергенде соопко ээ болосуң дейт. Жөн эле жылмайып күлүп карай турган болсоң, ошого дагы Кудай Таалам кадимкидей соопторду урматтуу бир тууганым жазар экен. Же болбосо пайгамбарыбыздын башка бир мамилеси, муну бардыгыбыз билебиз. Пайгамбарыбыз алейхиссалам убагында кошуналарга абдан жакшы мамиле кылган, эч качан жаман мамиле кылган эмес, ал эмес күн сайын үйүн шыпырып келип чыккан таштандыны пайгамбардын эшигине төгүп кеткен адамга дагы катуу айтпастан, ооруп калганда барып зыярат кылган пайгамбарыбыз алейхиссалам. Демек ошондой жашаганга аракет кылыш керек деген сөз. Мисалы үчүн эң көп мусулман өлкөсү адамы көп бул Индонезия. Индонезияда ошол адамдардын бардыгы мусулман болушкан адеп акылактын негизинде гана. Бекеринен аалымдар айтат, дин деген бул мамиле, дин деген даават айткан сөз эле эмес, балким адамдардын бири бирине болгон мамилеси деген сөз. Ушул Кореяга келгенде мен адамдар менен бүгүн кайсы теманы сүйлөшсөм болот деп үмүт кылып, анан кайра акырында ошол Мухаммад Салих Мунаджиддин кайфа амалахум
кантип мамиле кылган деген китебин көтөрүп келдим, ушундан айтып берсем. Анткени адамдардын ошол мусулман экендигин, дин экендигин, мусулманчылык экендигин көрсөтүп берген нерсе алардын кылган мамилеси, жүрүм турум. Балким бүгүн биз ошол үй бүлөдөгү адамдардын өздөрүн жубайлары менен болгон мамилеси жөнүндө ошол негизги тема катарында урматтуу бир туугандар сөз кылабыз. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah деп айттык. Muhammed Rasulullah деген сөз Muhammed пайгамбарга махабат болуу керек деген сөз. Мисалы үчүн бир жерде артисттер көп го, жана гужумпу-сужумпу дегенде адамдар жакшы көрүшөт. Адамдар жакшы көрүп, ошондой болгон аракет кылат. Булар деген буларга стимул бергенде биздин жүрөгүбүздө пайгамбар алейхиссалам болуп, биз жүрүш турушубузда, мамилебизде ошол кишидей болгон аракет кылган болсок, урматтуу бир тууганым, улуулукка жетишебиз. Анткени Мухаммед пайгамбар бизге адамзаттын эң улугу, адамзаттын мырзасы эң жакшы үлгүнү көрсөтүп берген. Экинчиден, эгерде биз жашообузда же адамдардын жашоосунда ошол сүннөттөн башка туура эмес жашоо болуп аткан болсо, анда ошол жашоону Мухаммед пайгамбардын тартибине алып келгенге аракет кылышыбыз керек болот. Мына ушул биздин ла илаха иллалла Мухаммед Расулла деген сөзгө итаат кылуу деген сөз, урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхиссаламга болгон махабат, ага болгон сүйүү, урматтуу бир тууганым, бизди кыргыз кылбай койбойт, өзбек кылбай койбойт, улутубуз сакталып тура берет. Ата энебиз урматтай беребиз, эч кандай бизге зыян алып келбейт, балким адам бойдон сакталып калам дегенге эң сонун жооп берген маселе. Албетте сөздү айта бергенде бул зергерлик болуп көрүнө бериши мүмкүн, бирок андан башка жолу жок. Мисалы үчүн университет окуганда, башка жерде окуганда кээ бир сабактар өтө эле оор предметтер болушу мүмкүн, бирок аны окумайынча адам бактылуу үйрөнбөгөндөй эле ошол пайгамбарыбыз жөнүндөгү сөзгө сөзсүз түрдө аракет кылуубуз, урматтуу бир туугандар, зарыл болуп эсептелет. Анан саатына бир жарымга жакын калды. Учурдан пайдаланып мен баарыңарга ыраазылык билдирем. Кудай таалам ошол мүмкүнчүлүк берип, сиздер келип берип жолугуп аткандыгыбызга жана Аманат фондуна дагы мен ыраазылык билдирем. Аракет кылышып, ошол биздин келгенибизге шарт түзүп бергенге себеп болушту. Элчиликке ыраазылык билдирем. Чындыгында атайын бир жолугушун өзүндө эле бардык сөздүн баарын айтып коюу кыйын. Бирок дидар ганимат дейт, ошол көрүшкөнүбүз, сүйлөшкөнүбүздүн өзү биз бир тууган экенибизден кабар берип турат. Балким бүгүнкү сөз, балким бүгүнкү сабак биздин жашообуздагы башка бир жашоонун өңүтүн бурган, өзгөрткөн, жазылып турбай, өзгөрүн өзүңөн башта деп. Ошол баштай турган ошол күн балким бүгүндүр. Ошондуктан тарых күндөрдөн куралат. Урматтуу бир тууганым, балким биздин сиздин тарыхыбыздагы жакшы өзгөргөн күн бүгүн болуш ыктымалы бар. Кудай таалам жакшылык берсин. Аллах ыраазы болсун. Аманат кайрымдуулук фонду мен дагы угуп сүйүнүп атам. Чындыгында анткени мусапыр болгон учурда кыйынчылык ушундай болот да. Анан ошондо адам билет, кыйынчылык башына түшпөгөн адам билбейт, урматтуу бир тууганым. Анан дагы бир нерсе, могу силерде андай байкалган жок, бирок Орусияда, мисалы үчүн Казакстанда жүргөн жердештер, ошолор мындай бир ушакка барып дагы бөлүнүп алгандары бар да, ноокаттык өзүнчө, өзгөндүк өзүнчө болуп, район-район бөлүнөт дагы, анан ошол райондор өздөрүнүн районуна жардам берип, анан кээ бир район адамдар аз, аларга жардам берилбей калып кеткендер бар да. Ошондуктан ушул районго бөлүнгөн, регионго бөлүнгөндү токтотуш керек. Бардыгыбыз ошол бир кыргызстандык деген түшүнүк менен жашай турган болсок, эгерде бөлүнсө шаар шаарга бөлүнүш керек. Себеби өзүнчө, бул өзүнчө болуп бөлүнсө бир жөн. Адам комитет болуп көбөйсөчү. А бирок жанагыдай бир регионго бөлүнүп, башка бөлүнгөн ушул жерде кылбаш керек деп ойлойм. Ушундай фонддорго мындай бир колдоо көрсөтүп турсаңар, албетте ошол өзүбүздүн кыйналып калган жарандарга жардамын тийгизет. Ошол жанагы аккан суунун кадыры жок деп адам ден соолугунун кадырын билбейт, бирок жоголуп калганда, жардамга муктаж болуп көзү чачыраганда ушул нерсенин жакшы экендигин билип калат. Мисалы үчүн ошол биз барып окудук, Меккеде окуган учурда биздин аны окуган акчасын төлөгөнгө мүмкүнчүлүгүбүз жок болчу. Бирок ошол саудиялык мындай бир кайрымдуу адамдар ошол окуу жай түзүшүп, ошол шарттарын түзүп бергенден кийин барып окуп, эми мына элдерге колдон келген сабак айтып жүрөбүз. Абдышүкүр ажы дагы мына ушундай. Ошол Аскар университетинде Кыргызстан студенттери окуп кетсин деп кайрымдуулук кылгандардын эсебинен окуганбыз бардыгыбыз. Анан ошентип окуп калдык. Азыр дагы медреселерде кайрымдуулук эсептен окуп аткан балдар бар. Иорданияга окуп аткан балдарга эжекелерибиз, агаларыбыз жардам берип окутуп атышат. Ошол сыяктуу бардыгыбыз бирибизге бирибиз жардам бере турган болсок, ошондо иншалла Кудай таалам биздин баарыбызга иншалла жакшылык берет.
Аллах Таала Куран-ы Каримде пайгамбарыбыз алейхиссаламды бизге үлгү кылып жиберген. Пайгамбар алейхиссалам силерге үлгү дейт, урматтуу бир туугандар. Ошол пайгамбарыбыздын үлгү экендиги жөнүндө пайгамбарыбыздын өзүнүн жубайларына болгон ошол мамилеси жөнүндө сөз кылгым келип турат. Анткени кээбирлери бул жерде үй бүлөсү менен жашайт, кээбирлердин бала чакасы айылда калган. Анан кээде бул жактан баргандан кийин дагы мындай бир ыңгай сабалга калып урушуп кеткендер бар. Негизи үй бүлө бүтүн болсо, анда бардыгы бүтүн болот. Ошондуктан үй бүлө болгонго, үй бүлөнү сактаганга, пайгамбарыбыз өзүнүн жубайларына кандай мамиледе болгон дегенди окуганга аракет кылабыз деп ойлойм. Аллах Таала Куран-ы Каримде Ахзаб сүрөсүндө айтат: "Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана". Акыйкатта адамдар, мусулмандар, силер үчүн Мухаммед пайгамбарда үлгү бар дейт, көркөм үлгү бар. Эгерде Мухаммед пайгамбар өзүнүн жубайларын жасаган мамилени жубайларга жасай турган болсок, анда биздин ошол үй бүлөбүздө ынтымак, тынчтык сөзсүз түрдө болот. Андан башка жакшы жолу жок деген маселе, урматтуу бир туугандарым. Пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнүн жубайларына кандай мамиледе болгон? Биринчи кезекте пайгамбардын осуяты бар, айтат: "Хайрукум хайрукум ли ахлихи ва ана хайрукум ли ахли". Силердин эң жакшыңар ким? Эң жакшыңар ким силердин? Бой узундарбы, же семиздерби, же тыйыны көптөрбү десе, пайгамбар алейхиссалам айтат: "Силердин эң жакшыңар өздөрүнүн үй бүлөсүнө жакшы мамиле кылганыңар" дейт. Шариатыбызда адамдын жакшы экендиги үй бүлөсүнө болгон жакшы мамилесинин өлчөнө турматтуу бир тууганым. Анын жогорку билимдүүлүгү, жогорку спорт менен машыккандыгы албетте мааниге, бирок эң биринчи маселе адам эң жакшы адам ким дегенде ошол үй бүлөсүнөн сураш керек анын. Аялы, балдары кантип айтат ата энесин, атасын, ошолордун берген баасы ошол чыныгы баа деген сөз. Силердин эң жакшыңар үй бүлөсүнө жакшы мамиле кылганыңар, мен силердин араңардан үй бүлөсүнө эң жакшы мамиле кылганыңар менмин деп пайгамбар алейхиссалам айтып берет. Бизде эркектер көбүнесе көчөдө жакшы шайыр шатма лидер үйгө келгенде эле эшин туткасын кармаганда ачайын дегенде эле кабага түшүп калат да үйгө таптакыр бөлөк адам болуп кирип кетет да. Кече бир карындашыбыз келет, мен күйөөгө тийдим, бирөөгө тааныштым элем дейт, тийсем ал башка кишиге тийип алыппын дейт. Мен айттым: "Кантип башка кишиге тийип алдың, эгизине тийип алыпсыңбы?" десем: "Жок, өзү эле" дейт, көрсө бөлөк адам экен дейт. Ал көчөдө бөлөк адам экен, үйдө бөлөк адам экен дейт. Көчөдө шайыр, көчөдө жакшы, көчөдө көңүлдүү, көчөдө ийкемдүү, мени машинеге чыгарат, эшик жабат, узатат, ушинтет, а үйгө келгенде бөлөк киши болуп калат. Мен айттым сизге, мен башка кишиге турмушка чыгып алып, мен таанышкан киши бөлөк эле, мен ажырашам деп айтып, муну ажырашып келдим деп маселе сурап келди. Ошон үчүн урматтуу бир тууган, биринчи кезекте биз ошол өзүбүзгө мындай бир эң жакшы болгонго үй бүлөгө аракет кылышыбыз керек. Бул пайгамбарыбыздын сүннөтү эсептелет. Жанагы үйдө батыр жоодо жок деген сөз бар. Кээ бир үйдө эле батыр болот, үйдөгү бала чакасын кууруп, эзип, кыйнап жибериши мүмкүн дагы, бирок көчөгө чыккан адамдардын бардыгына урматтуу бир туугандар эмне жакшы мындай бир мамиледе болбой калат үйдөгүлөргө. Ошон үчүн биринчи маселе ар бир адам аял дагы күйөөсүнө, күйөө дагы аялына мамиле кылганда эң жакшы мамилени тандап кылганга аракет кылуу керек болот. Эгерде үй бүлө ичинде ынтымак болбой турган болсо, анда коомдук ынтымак жакшы эмес болуп калат. Жакшынакай динде жүргөн, даабатта жүргөн бир туугандардын аялдарге арызданып келип калат: "Күйөөм тиран болуп кеткен, үйгө келгенде бизди кыйнайт, антет минтет, ушундай бир мамиле болгон" дегенди айтышып келишет. Анан ошол адамдарда эки жүзүлүк бар экен деп гана тим болуп калат. Анткени булар пайгамбар алейхиссаламдын ошол жанагыдай бир шариаттын тартибин сактабай аткан адамдар деген маани келип чыгат. Пайгамбарыбыз алейхиссалам, урматтуу бир туугандар, убактысын бөлгөнгө аракет кылар эле. Туура биз тиричилик деп жүрүп олтуруп, ошол кээде убакыт өткөрүп, үйдөгү жубайларыбызга, аялдарыбызга, балдарыбызга, кээде аялдар күйөөлөрүнө мамиле кылып, ошол мамилеге убактысын бөлбөй коюшат дагы, анан өмүр өтүп, ошону менен муздап барып-барып ажырашууга келип калат. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын канчалык убактысы аз болуп, жумушу көп болгондугуна карабастан, сөзсүз түрдө аялдары менен сүйлөшүп, алардан ал акыбал сурап, алардын кем карчын сурап жана алардын ошо сурай турган суроосуна жооп берип,
алардын көңүлүн көтөргөнгө сөзсүз убакытсын бөлгөн. Убакыт бөлүү бул ибадат катары эсептелет. Пайгамбар алейхиссалам айтат, эгерде кимдир бирөө дейт өзүнүн жубайы менен сүйлөшүп, анын көңүлүн алып, ошону менен мындай бир жубай катары сүйлөшкөнгө аракет кылып убакыт бөлсө, ушул убакыт бошко кеткен болуп эсептелбейт. Бул убакыт намаз окуганда, ибадат кылганда убакытка эсеп болот деген пайгамбар алейхиссаламдын өзүнүн, урматтуу бир туугандар, ушундай бир осуят хадиси бар. Биз мусулман болгондо адамдарга жакшы мамиле кылыш керек, икрам кылыш керек деп мечиттегилерге икрам кылабыз, алардын бут кийимин түздөп коебуз, аларга жардам беребиз, бирок ошол жакшылык жардамды үй бүлө мүчөлөрүнө кээде кылбай коебуз. Ал эмес үйгө киргенде салам айтпай эле кирип кетебиз, мечитке салам айтып барабыз, башка кылабыз. Пайгамбар алейхиссалам көчөдөгү башка адамдарга кылган жакшы мамилесин дал өзүн үйүндөгү жубайларына мына ошондой эле урматтуу бир тууганым эмне кылар эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам Айша энебиз, Хадиша энебиз өтүп кеткенден кийин дагы ошол кишини жоктоп, ошонун арбагы ыраазы болсун деп мал сойгондо курбандык чалганда ошол Хадишени өтүп кеткен Хадиша энебиздин курбуларына кадимкидей эт бөлүп жиберип, ошолорду сурап турат. Анткени өлүп калды, болду, ошо менен мамиле түгөндө эмес, балким ошол аялдын акысын, укугун ошол өткөндөн кийин дагы элесин эстеп турган урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхиссалам аялдарынын көңүлүн көтөргүсү келген учурда бул кандай десе айтат, Айша энебиз айтат, бир күнү дейт мен идиштен суу иче турган болдум дейт. Анан идиштен суу ичсем, пайгамбар ичкиси келип колун сунду эле мен берсем, ошол мен ичкен жерин өзүнөн ичти деп айтат. Анын Айша энебиз карап олтур, ошол ыраазы болду. Анткени кээ бирөөлөр бар да, аялынан жийиркенип, башка кылып аялдын колу тийип калган буюмду кармагысы келбейт, а бирок пайгамбар алейхиссалам Айша энебиз идиштен ичип берсе, ошол оозу тийген жерин өзүн ичип атат. Муну айтып өтсөң, эми ушуну эле сүйлөй бересиңер мусулмандар, бир чоң чоң нерсени сүйлөбөйсүңбү дейт да. Анан бул мындай кичинекей маселени айта бересиңер деп, бирок ошол майда нерседен, урматтуу бир туугандар, чоң нерсе башталат да. Жанагы Байдылданын сөзү бар го, башталат баары майдадан, байкап атаны майдадан деп, ошол Айша энебиздин көңүлүн көтөрүп аткан дагы кербези. Күндөрдүн бир күнүндө жанагы аскерлер машыгып аткан учурда кылыч чабышып, анан Айша энебиз көргүсү келди. Анан көргүсү келгенде пайгамбарыбыз карап отурганда келип, пайгамбардын аркасынан келип, ошол далысынан башын ашырып ошолорду көрүп атты дейт да. Качан мен чарчап көргүм келбей калып кеткенге чейин пайгамбарыбыз унчукпай көрүп отурду дейт. Аалымдар айтат, бул эмне деген сөз десе, бул аялдарга маани бериш керек, ошолор дагы чарчайт, ойногусу келет, ошон үчүн кээде паркка барып, кээде кафега барып, кээде эс алган калып чыгып ошолордун көңүлүн көтөрүп туруу эркектердин моюнундагы милдети. Эгер антпей турган болсо, анда үй бүлө бузулуп калышы тез эле түрдө мүмкүн дейт. Ал эмес пайгамбарыбыз алейхиссалам Айша энебиз менен болгон мамилесин, ага болгон сүйүүсүн эч жашырган эмес. Аялдар көбүнчө ошол дайым эле, негизи көбүнчө эмес, кулагы менен ишенет. Аларга деген мамиле менен аткарсаң ишенбеши мүмкүн, бирок айтып туруш керек болот. Эркектерге айтпасаң деле ишениши мүмкүн, бирок аялдарга айтыш керек болот. Бирөө айтат, пайгамбар алейхиссаламдан сурайт да, пайгамбарыбыз эң көп жакшы кимди көрөсүз дейт. Эми ал пайгамбарыбыз күлүп карап бардыгына жылмайып сүйлөгөндөн мени жакшы көрсө керек деп, мени деп, сени деп айтат деп ойлодук окшойт. Бирок ал сүйлөгөндө пайгамбар алейхиссалам Айшаны деп айтты. Бүтүндөй элдин астында Айша энебиз жакшы көргөндүгүн пайгамбарыбыз жашыра алган жок. Аны ачык айтты, урматтуу бир тууганым. Чочуп кетиптиги жок, аялдар айткан жерин жок, эркектерден дос катарында, мамиле катарында кимди жакшы көрөсүз дегенде атасын, Аббакырды деп айтты, урматтуу бир тууганым. Бул деген сөз, эгерде ошол аялын жакшы көрүп сүйүп аткан болсо, ошону билдирип айтып туруу дагы мусулман эркектин моюндагы милдети. Ошону менен үй бүлөдөгү ынтымак тынчтыктын сакталып калышына сөзсүз түрдө, урматтуу бир тууганым, себеп болот деди. Пайгамбарыбыздын уруусу араб, улуту араб. Арабтардын өзүндө, урматтуу бир тууганым, жакшы бир сөз бар. Ла юкримухунна илля карим. Кимде ким аялды урматтай турган болсо, ошол аял бул жоомарт дейт. Ва ла юхинухунна илля лаим. Аялды кордогон адам бул өзү кор болгон адам дейт. Эгер адам өзүн урматтап аткандыгын билгиси келсе, демек мына ошол аялды урматтап аткандыгына жараша маани берилет дейт.
Yaglibanna al-kirama wa yaglibuhunna al-li'amu deyt. Ayaldarga aytışıp jeñip koygon erkekler deyt, bular deyt tömön adamdar, pas adamdar deyt. Özün mırza sanagan akıl estüü aksoyuk adamdar eç ubakta ayaldarga aytışıp jeñbeyt bular deyt. Oşon üçün ayaldarga aytkanda sözdön toktop kalıp, ayaldar söyleyip atkanda sözdü mınday bir aşıp ketpesten toktop kalıp erkektik kasiyet bolup esептелет. Ошондуктан biz daim aytabız, ошондо үйбүлөдө, жубайда үйбүлө дызычы болуп калган учурда тең айтышып, андан ашып түшө турган болгонго аракет кылуу бул мусулманчылыкка, эркекчилик мындай бир табиятка туура келбеген көрүнүш. Демек, ошонун урушуп бүткөнүн күтүп, андан кийин кайрадан эле жашап кете бериш керек деген маселе. Үйбүлөнүн бекем болушу мамлекеттин бекем болушуна алып келет, үйбүлөнүн бекем болгош мамлекеттин бузулушуна алып келет. Азыр мисал үчүн Европа өлкөлөрүн карасаңар, бүтүндө башкаруучулар урматтуу бир тууганым же аялы жок, эркек болсо же күйөөсү жок, же аял күйөө жашаса дагы балдары жок, же гей ушуга окшогон башкаруучулар башкарат. Булар деген мамлекеттин келечеги жок деген сөз. А бизде болсо урматтуу бир тууганым, үй бүлөсү жок адам, ажырашкан адам шарият боюнча мамлекет башкарганга же мамлекетти караганга укугу жок. Анткени ал өзүнүн мамлекетин башкара албайт. Кантип элдерди башкарышы мүмкүн деген маселе. Демек, исламда, мусулманчылыкта, биздин салтыбызда үй бүлө маселеси сөзсүз түрдө бийик орунда туруш керек деген маселе. Пайгамбарыбыз алейхиссалам аялдарга мамиле кылганда өтө жумшак мамиле кылганга буйрук берген. Айтат пайгамбарыбыз алейхиссалам: "Истаусу бин нисаи хайран". Аялдарга дайыма жакшы кептериңерди айтып тургула, осуят айтып тургула дейт. Аялдар баарын билип алат дегени менен, гезит окуйт деген менен урматтуу бир тууганым, эркектердин акылын, эркектердин жөндөмүнө муктаж. Эркектер дайым өзүнүн аялдарына ошол өздөрү туура деп билген нерсени айтып, осуят айтып, акыл үйрөтүп турушу, адеп үйрөтүп турушу, бирок ошону мындай бир өтө мындай бир одоно формада эмес, балким кабыл ала турган деңгээлде айтып тургандыгы жакшы болот дейт. فَإِنَّهُنَّ خُلِقْنَا مِنْ ضُلَعٍ دَيْتْ. Анткени аялдар кабыргадан жаратылган. Кудай таалам аялдарды кабыргадан жараткан. Кабырганы бардыңар билесиңер, кабырга жеп жүрөсүңөр да бардыңар. Кыйшык болот кабырга деген. Аны түздөй турган болсоң сынып калат, ошондуктан ошол боюнча гана ошого мамиле кылыш керек, аны түздөгөндүн кереги жок. Кээ бир эркектер өмүр бою күрөшүп, ошол аялын эркек кылып алгысы келе берет, ал эркек болбойт. Өмүр бою күрөшүп, анан ошол бойдон өлүп кете берет байкуштар. Ошол өмүрүн кетирет. Демек, бул адам ошол болбогон нерсеге өмүрүн кетирип атат деген сөз. Аны түздөгөнгө болбойт, түздөгөндүн кажети жок. Ошол кандай болсо ушундай түшүнүп эле мамиле кылып, ошону менен жашай бериш керек деген маселе. Анан аялдар дагы кээде өмүр бою өзүн кыйнайт, эркектердин бардыгын өзүндөй кылып өзгөртүп алгысы келип, ошо менен күрөш жүргүзөт, күнүгө бир нерсени айтып деп турат. Эмне үчүн? Эркектерди аял кылып алгысы келет. Мына ушул дагы туура эмес маселе, урматтуу бир туугандар. Эркек эркек бойдон калыш керек, аял аял бойдон калыш керек. Ошондо гана туура болот. Пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнүн аялдарынын аялынын капа болгондугун же капа эмес болуп тургандыгын сезчү, билчү, анын сезимдерин эсептешчү дейт. إني لأعلم إذا كنت عني راضية وإذا كنت علي غضبا. Мен сенин ачууң келип тургандыгын же көңүлүң көтөрүлүп тургандыгын билем деп айтчу. Анткени тааныйт эле аялын. Биз кээде эркектер аялдар тааныбайбыз, капа кылып алабыз. Аялдар күйөөсүн тааныбайт, капа кылып алат. Пайгамбар алейхиссалам бир жубайлар бирин-бирин жакшы таанышчу. Эмнеге капа болот, эмнеге сүйүнөт, ошону үйрөнүп билчү. Ошого жараша мамиле кылчу. Дегенде айшин эбди айтты, ва мин айна тарифу зали, каяктан билесин деди. Пайгамбарыбыз айтты, сен мага ыраазы болсоң сүйлөп атканда дейт, касам ичкенде Мухаммадтын Роббусу менен, Мухаммадтын Кудайы менен касам ичин деп сүйлөйсүн дейт. Анан мага ачууң келгенде Мухаммад дегенди колдонбосоң, Ибрайим пайгамбарды кошуп айтып, Ибрайим пайгамбардын кудайынын аты менен касам ичен деп сен сүйлөйсүң дейт. Көрдүңөрбү? Ушунчалык окуп үйрөнгөн, изилденген Айша энебиз ачуусу келгенде кантип сүйлөйт, ачуусу келип ыраазы болгондо кантип сүйлөйт, ошонун бардыгын так даана билген пайгамбарыбыз алейхиссалам. А биз үйлөнгөндө жубайларыбыздын характерин жакшы билбейбиз, үйрөнгүбүз келбейт. Мен ушундаймын, кааласама ыңгайланыш, болсо болду, болбосом жок деп мамиле кылат, бул туура эмес маселе. Балким аялды окуп, үйрөнүп, изилдеп, ошого жараша мамиле кылган үй бүлөдө урматтуу бир тууганым эмне мамиле жакшы болот. Бирок бул деген кайра аялдарындай болуп, күйөөсүн башкарып, айлыгын бардыгын алып алган деген сөз эмес, бул албетте туура эмес маселе. Үйдө кожоюн эркек болот, акыркы сөздү эркек кабыл алыш керек болот. Бирок аял үйдө ханышадай эмне макамга, даражага сөзсүз түрдө ээ болуш керек.
Peygamberimiz aleyhisselam gündördün bir gününde Ayşe nevis oğurup kalganda al kişini gelip kolun başına koyup dua kıldı. Allahümme rabben nas adhi bil bas ve şfi ente şafi la şifa illa şifauk şifaen la yugadiru sakama. Eğer ayal oğurup kalsa oşul oğurganın bilip anı darlan hareket kılar ile deydi. Demek erkek kişi ayal oğurup kalsa, baldar oğurup kalsa aga söz türde kam görün hareket kılış gerek. Oğurup asan cakşı olup gidersin bari dar alıp al devesten. Özü gelip özü dem salat. Özün dem salıp al dese bol otele bir ok çok. Özü gelip başın karmak dem salıp bergendigi. Oşol hareket kılış gerek. Anın den soluğuna giyin geçeğine erkek gönül böyle durgan bolsa. Anan oşonda andan cevap gerek. Oşonu menen üy böyle baktılı bol otegen mesele gelip çıkartırmadı bir tuğanım. Peygamberimiz aleyhisselam gündördün bir günün acıga cönüp, ayalları acıga cönödü. Alar da arabaya sal, dem araba başka maşinde yok. Anan getu atıp araba keç kayıttı. Sen arabanı nazikire kaydağının. Sen canağıday aynek idişten, farfordan salgan göz ölördü. Butulkalardı sen salıp getu atkanday mamile kılgının. Bunlar sınıp kalışı mümkün degende manevi edan. Kene oşol. Maşin aydav atkanda oturgan ayaldarga katı tüyüp kalvasın oşolor nazik barsın dep maşin aydavanga çeyin manevi durmattı bir tuğan. Demek ayalın canını salıp ketip atkan kişi olsa erkekler salganda katı aydav katı burup kurutu buruştar kılvastan oşol nazik gerek aydav barış gerek oşolun menen öbülü ödögün tımak orun olup degende Peygamber aleyhisselam aytıp verdi bizge. Muna oşol nerseleri durmattı bir tuğanım. Biz ele salvay koyuyoruz, ele salvay koyup oşonu menen kede bizim yaşovuzda tuğra mes buruluşlar, tuğra mes caman nerseler urmatı bir tuğan kede gelip kalışı mümkün. Peygamberimiz aleyhisselam aytat, anı Hazreti Abu Hurayra uygu aytat dedi, Allahümme inni harricu hakka daifeyn el yetim vel mar'a dedi. İki adamın akısından kıyın, korkun. Birincisi cetimdik, ikincisi ayalın akısı deydi. Göğüçü dayalılar, baldarı var, acıraş alvayet, ketip kal alvayet, armağın içinde kalat, eşkin gayet alvayet dağı. Ana kıyın alıp cürevret, erkek oşanı paydalanıp durup, ana akısın cep, özü cegenden cedir, özü çıkından çirve, ayalılara da korduk kılıp koyuşu mümkün. Alemez göğünce misal için bir yakta, iki yılda, üç yılda iştep, anan barıgan tahta güt ötsen ayalın. Tiyakta kalgan ayalçı, al andan cakşı belekterdi kütü, cakşı sözlü kütü, iki yıl ateneye kul bol kızmat kılgan bargandan giyin, bir carım cılı söz çıkmaya kalgan bolsa, bunun içinde kapkaranga tüm tüşüp kütü, toşo nesnenin çakar baş kere, entken al, ümit bence şakan adam urmattı bir tuğa, ümit bence şakan adam, oşon üçün Peygamber aleyhisselam, aytat alar nakısın ceve gile, cegen bul caman nerse de, Kırgız übülösünde en bir caman nersenin biri, ayaldar nakısı urmattı bir tuğanım, celip kalgan uçur göp, elbette bizde daha gövürük erkindik bolup, gebir hoş nölkölerde andan daha gövürük korku olmaya kalat, bırak. Bizdin Kırgız ayaldarında, erkeklerinde, oşol ayalın okuğun tevelep olan uçurlar, gezdeşip olan oşol nersege, emne urmattı bir tuğanım, alıs boluş gerek. Peygamberimiz aleyhisselam aytat, özünün üyünde cürgönde emne kılatıyla de sayışına zaten kadimki de üy bülöge jardan beretiyle de. Kadimki de yani üç pırganda plesosma üç tazalanga jardan berip, idişuğunga jardan beretiyle, gede içki sağınga jardan beretiyle degen sözü gelet. Anan, şu biz Mekke'de cürgönde İbrahim Bişir degen ağa ayet otpayıvı. Peygamberimiz aleyhisselam ayaldarına üyü de şıpırganda gide jardan beretiyle de. Anan, ben tan kaldım. Üyü kança olç peygamberdik öz desem, üyü de 2 metre kvadrat bolçu deydi. Anın dalili Peygamberimiz namaz okuyup atkanda işine öz uktaganda butun sunu uktasa janağı sajda kılığına jetpey kalat ele dagı kolu menen türtkende butun jiyip alat ele kiyin sajdaga barat ele ушунчалык тар үйү болчу. Ошол үйгө жардам берет деп. Анан мен айттым да кандай ушулунда аялдар иш кылбайбы десем иш кылат дейт. Болгону ошол мен сага жардам берем, мен сени көмөкчүмүн деп ошого аракет кылып койсо эле дейт. Ошонун өз урматты бир тууганым эмне аялга берилген күч деп айтат. Илгери достор чогулуп анан бирөө айтат дейт, мен аялыма жардам берип атам десе досоң деп атат. Жардам берип атам дебе? Мен өзүм милдетим аткарып атам деп айткының дейт. Анткени жардам берген үйдүн ишинин бардык аялдын милдети эмес, балким сенин жардам берүүң милдет болот. İşte koşu atkarın. Demek cerdan beri ümes bul degen özünü milletin atkarı degen söz dedi. Kırgız erkekleri elbette misal talastık olsa ömür çelik çaka götürvayt. Daha bir yeri olsa misal için mınday kılvayt. Oşol tur emes mesele var. Oşon için ayaldın cümüşüne biraz daha cerdan berip koysa Peygamber aleyhisselam da ol. Andağı mahavat uygun ot. Aga degen cakşılık bulut. Demek men ayayt durvayı degen çünükle durmadı bir tuğanım. İştin barın bütürüveysin. Bolgonu biraz daha cerdan berip koyuymenin. Übülüdük atmosferanı en cakşı kalıp gelip koyut deyit de.
Балдар качан бактылуу болот дейт. Балдар качан бактылуу болот? Эртең менен уйкудан турганда, бала эртең уйкудан турганда, ата-энеси мурдараак туруп, чай ичип же башка нерсе кылып, ынтымак болуп ата-энеси сүйлөшүп аткан болсо, уктап турган бала ошону угуп аткан болсо, эң жакшы, эң бактылуу таңдап турган болот дейт. Ошон үчүн үй бүлөдө ынтымак сактап аракет кылыш керек. Мен ушундаймын, сен көнүшүң керек дебестен, биз дагы бир аз ийилгенге аракет кылсак, ошон урматтуу бир тууганым биздин ортобузда иншаалла жакшылык болот дейт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам, урматтуу бир тууганым, аялынын иштерине жардам берет эле, бирок намаз убагы келгенде намазга шашат эле дейт. Бизде кээде өмүр бою жардам берип ага помощник болуп кирип алат дагы, андан чыга албай жүрө бергендер толтура. Жок, намазга келгенде намаз сөзсүз түрдө окуш керек, ага маани бериш керек, бирок үйдөгү жардам бере турган учурду эстен эч убакта чыгарбаш керек дейт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам бир күнү Сафияны экөөбүз төөгө мине турган болгондо өзү эме албай калды. Анан төөнү чөктүрүп, колтуктап төөгө мингизип койду. Бул чыныгы джентльмендик көрүнүш. Англияда бир дааратканы бар экен, анан жанагы мы деп коет, анан жы деп коет. Мужской, женский деген сөз. Анан кырса жазуу бар экен. Аякта айтып коюптур да. Эркектерге бесплатный, мырзаларга бир сом деп. Аялдарга бесплатный, айымдарга бир сом деп жазып коюптур. Эмне деген сөз? Эгерде сен өзүң өзүң сыйлап алсаң, сага бесплатный, сен жөн эле эрке жөн аялсың деп. Бирок качан айым болосуң, качан мырза болосуң, бирөөнүн эмгегин билгенде. Көрдүңөрбү? Жазып коюптур да. Эркектерге бесплатный. Бирок мырзаларга бир сомдон акча экен. Өзүң кимсиң сен? Мырзасыңбы? Демек бир сом төлөп кир деген сөз. Жөн эле аялдарга бесплатный, бирок айымдарга, өзүң мадамдарга, эмнеларга бир сомдон, анткени өзүң сыйлап алсаң төлөп кирип кетишиң керек деген сөз. Пайгамбар алейхиссалам аялы төөгө мине албай калган учурда төөгө мингизип жардам берет эле. Демек машинанын эшигин ачып олтурузуп, кайра эшик жаап, урматтаган жана этикет деген түшүнүк, урматтуу бир тууганым, ошол пайгамбарыбыздын доорунда бар болгон, ошол биздин шарият айтылынган маселе. Майда нерсе менен өтө чоң нерселерди курганга мүмкүнчүлүк ошол жерде, урматтуу бир тууганым, билинет. Пайгамбарыбыз алейхиссалам, урматтуу бир тууганым, үйүнө кирип атканда, уйкудан турганда, же көп сүйлөгөндөн кийин, же сүйлөбөй койгондон кийин оозун дайыма мисвак менен тазалайт эле. Жана жубай менен сүйлөшөөрүн астында. Мен үйдөмүнго деп үйүн толтуруп осуруп кое берген, үйдө тишин тазалабай, качан көчөгө чыкканда эле тишин жууйт, үйдө жуугусу келбейт, кээ бирлер бар да. Жок, ал таптакыр туруп эмес маселе, балким ошол жубайы менен жолуккан учурда, уктаган учурда дагы дайыма тиштерди таза сактап, ден соолугун карап, өзүнүн тазалыгына маани бериш керек. Ошол эмне үй бүлөнү сактап калганга себеп болот деди. Пайгамбарыбыз алейхиссалам ошол орозо учурунда дагы, ооз ачык учурда дагы, намазга уйкудан турганда дагы, намаздын баштарында дагы, дарыт алып атканда, үйгө кирерде дайыма эмне ошол тиштерин тазалап, мисвак менен тазалап турат эле дейт. Айша энебиз айтат, пайгамбарыбыз алейхиссалам дейт, өзүнөн жаман жыт келгенден ушунчалык сактанат эле дейт. Негизи ал жаман жыт келген эмес, ал эми уктап атканда тердегенде терди алсаң, ошол тердин өзүнөн абдан жакшы чыгып турчу да. Бирок ошого карабастан пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнүн дене боюнун тазалыгына өтө көп маани берчү. Албетте бул жака келгендер көп нерсени көрүп, бардыгы тазалык аракет кылат. Бирок ошол биздин жалпы маданият болгонго аракет кылыш керек, урматтуу бир тууганым. Интернетте жүрөт, бирөө айтат, биз чогуу окуйбуз дейт, анан булар кыздар экен. Анан бир маалда бир куруубуздун агасы келди, окуйт экен эле өчүк болуп дейт. Чачтары таралган, керилген жигит, сонун экен, көрүп ашык болуп калдык бардыгыбыз дейт. Анан кечке ак үйгө барып, аяка барып, бияка барып, мороженое жеп тегеренип жүрдүк. Анан кечинде конок болгон үйгө келгенде жанагы бала келип бутун чечкенде бардыгыбыздын мурдугубуз кычышып дейт, грипп болуп калдык, буттарын жуубайт экен, сасык экен дейт. Көрдүңбү? Бүт баары жакшынакай бардыгы келип, ошол жаман нерседен улам ошондой нерсеге туш келип калды деп ошону мен окуп анан таң калдым. Чындыгында ошол мусулманчылыкка туура келбеген көрүнүш. Адам бардык учурда тазалыкка өзүнө маани бериш керек. Денесинен, колтук башынан, же болбосо оозунан, тиштеринен эч жаман жыт келбеш керек. Ушул жөнөкөй нерселердин бардыгынан, урматтуу бир тууганым, улуу нерселер куралгандыгын эч убакта эстен чыгарбаш керек. Пайгамбарыбыз алейхиссалам жасанганды жакшы көрчү, анан жана айтчу, кимдин чачы бар болсо чачын урмат кылсын дейт.
Çaç öskön boydan taralıp мындай уйгак жабышып калгандай болбош керек. Эгер чачын өстүрүп аткан болсо, аны ошондой майлап, жууп, тазалап аракет кылыш керек деген жана ошондой эле Куран-ы Каримде айтылган бир аятты пайгамбар окуп берет эле дейт. Валахунна мисуллази алейхинна билмаруфи валриджал алейхинна даража. Аяттын биринчи бөлүгүндө дейт, аялдар эркектерден эмнени талап кылса, эркектер аялдар ошону талап кылат. Мисалы үчүн аялы сулуу болгонду каалайт, аялы деген келбеттүү болгонду каалайт, аялы жасанып жүргөндү кааласа, аялдар да ошол нерсенин бардыгын эркектерден каалайт, ошол нерсеге аракет кылууңар сөзсүз түрдө зарыл деп пайгамбар алейхиссалам урматтуу бир туугандарым ушинтип бизге осуят берген. Бул ошол аялдар менен күйөөсүнүн ортосундагы урматтуу бир тууганым мамилеси. Андан кийин Азирет Умар айтат, канчалык деңгээлде такыва киши болгонуна карабастан айтат: "Янбагы лир-ражул ан якуна фи ахлихи мисля сабии фа изал тамаса ма индаху важада ражулан" дейт. Эркек өзүнүн үйүнө барган учурда ошол үйдө чоң эркектей болуп, бардыгын каардуу карап эме кыла бербестен жаш баладай болгонго аракет кылсын дейт. Бул деген сөзү кээ бир нерсени байкамаксан болуп калсын, кээ бир нерсени көрмөксөн болуп калсын, кээ бир нерсени билмексен болуп калыш керек. Кээ бир кемчилик кетип калат, туура эмес болуп атайлап болбойт дейт да. Ошол нерсени жаш бала байкабай калгандай эле байкабай калсын, ошол каардуулугу үйүндө дагы боло бербесин. Ошол жумшак болгондой болуп аракет кыла турган болсо, мына ошол урматтуу бир тууганым үй бүлөнүн сакталып калышына сөзсүз түрдө эмне жардам берет дейт. Маселен ушул жерден токтотуп койсо, анда бул ошол аялын угуп жүрө берип эч кандай мамиле кылбаган эркектерге туш келип калат. Жок, экинчи бир чети ошол аял затына тарбия берүү. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, Аллах Таала дейт, ар бир жоопкерчилик берген адамды кыяматта сөзсүз түрдө сурайт дейт. Эркек үй бүлө кургандан кийин ошол үй бүлө сөзсүз түрдө жооп берет. Аялга намаз окуп атабы жокпу? Аял жолдун салынып атабы жокпу? Аял киши мусулманча жүрүп атабы жокпу? Жашоосу адалбы жокпу? Ага күйөөсү жооп берет. Кыяматка барганда бир аял төрт кишинин жакасына асылат. Биринчиси атасына. Ата эмне үчүн үйрөткөн жоксун деген суроону аял киши коет атасына дейт. Экинчи күйөөсүнө, үчүнчү бир тууган ага инисине, төртүнчүсү эркек баласына дейт. Төртөө сөзсүз түрдө ошол аял кишилерге тамак аш таап берүүгө, алардын тарбиясына сөзсүз түрдө милдеттүү болот. Үйдө кирди жууп тамак бышырып жүргөн менен сабакка барбаса, билбесе, укпаса, динден кабары жок болсо, кыяматта эркектер жооп берет дейт. Ошондой эле аял киши дагы жооп берет. Ошол эркек таап келген тамак ашты туура үнөмдөп пайдаланып атабы? Ошол үйдөгү балдарга туура тарбияны берип атабы? Үйдүн тазалыгы, кийим кечен тазалыгы жакшыбы жокпу? Ошонун бардыгына аял киши жооп берет дейт. Ар бириңер жооп бересиңер. Кыяматка барганда жооп бербеген бирөө калбайт, урматтуу бир тууганым. Биздин бардыгыбызга милдет жүктөлгөн, ошол милдетке сөзсүз түрдө жооп беребиз. Ар бириңер жооп бересиңер дейт. Башчы элге жооп берет. Койчу койго жооп берет. Эркек үйгө жооп берет, аял үйдөгүлөрдүн бардыгына кыяматта сөзсүз түрдө жооп берет дейт. Демек, ар бирибиз берилген аманатты бекем сактаганга сөзсүз түрдө урматтуу бир туугандар аракет кылуубуз керек. Пайгамбарыбыз бир күнү Айшенебиз куптан окуп, анан уктап калып, анан чарчагам эмне болгон болгондо, "Куми фа аутир я Аиша, тур, витир намазын оку" деп пайгамбарыбыз буйрук берди. Демек, туура жолго түшкөн аялдарга эркектер сөздөрү буйрук бериш керек. Намаз окуп айткан болсо, башка болсо, "Тур, оку" деп айтып, анын намаз окугандыгына, анын бир мындай бир туура кийим кийип аткандагына, туура тамак жеп аткандагына сөздөрү урматтуу бир тууган мамиле маани бериш керек болот. Ал эмес пайгамбарыбыз алейхиссалам кээде аларга дуба кылганды үйрөтөт эле. Бул дубаны аткаргынын, мындай кылгын, тигиндей кылгынын. Кээде мисалы үчүн пайгамбарыбыз алейхиссаламдан намаз убактыларын сураганда ага зерикпей айтып берет эле. Эми аялдарга эмне болуптур, эркектер билсе болду деген менен аялдар да кыяматта сөзсүз түрдө тозок бейиш жөнүндө суроого урматтуу бир туугандар мамиле сөзсүз түрдө жооп бере турган болот. Айша энебизге пайгамбарыбыз алейхиссалам бир күн айтты, "Эй Айша" деди, "Алейки би тахва Аллахи ва рифк". Айша, сен тахва болгонуң жана кичишпей болгонуң деди.
Кээбир аялдар мисалы үчүн көп сүйлөйт, узак сүйлөйт, кээбирлер башка бирөөнү капа кылып коюшу мүмкүн. Ошол учурда ага айтыш керек, андай болбо, жакшы кулук мүнөздө бол, адамдарга кичипейил бол, кошуна аялдар менен урушпагынын, аларга жумшак мамиледе бол дейт эле. Айшенин экебиздин өзүн айтылып аткан осуят болсо, демек бардык аялдарга айтылыш керек деген сөз. Кээбир аялдарга айта турган болсоң, эмне үйрөтөсүң, мен жакшы элем деп узу чугуп саң уруш чыгарып бериши мүмкүн. Жок, андай эмес. Аны угууга милдеттүү сөзсүз түрдө ошол айтылган осуятты аткарууга ал милдеттүү болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз алейхиссалам аялдардын сезимдерин сыйлаган. Кээде биздин эркектер отуруп алып телевизордун артисттерди көрсөтүп, башканы көрсөтүп, аялдардын сүрөттөрүн көрсөтүп, аялдардын кызганыштарын ойготуп кыжалат кыла берет. Бир окуя айтып берем. Ал окуя ошо пайгамбарыбыз алейхиссаламдын икматтуулугу, сырдуулугу, мырзалыгы ушунда турат. Аялдардын биринин үйүнө кирсе айтты, мени жакшы көрөсүзбү деди. Э, сени жакшы көрөм деди. Десе, анда ушул жакшы көргөнүңүздү башка аялдарыңыздын көзүнчө айтыңыз деди. Бул деген өтө чоң проблема. Анан айтканга ал кыйын болбойт. Аялдар эгерде эки аял болсо, биринин көзүнчө бирин жакшы көрөм деген туура эмес болот. Аялдардын сезими болуш керек. А бизде эркектер айта берет, мен мунун жакшы көрүп калдым, ушуну андай мындай деп бир экинчи сүйлөп соткасына коюп алып аялдар менен сүйлөшө берет. Үйлөнбөсө делечи, мисалы көчөдө мен муну менен коллегам болот деп сүйлөшө берет. Ошонун бардыгы аялдарга оор тиет. Бул арам, жакшы эмес нерсе. Анан пайгамбар эмне кылыш керек? Жакшы көрөм деп айтты. Анан аялдардын көзүнчө айт деди. Анан макул деди, анан чөнтөгүндө курма бар эле, финик. Алып туруп бердиме? Муну курманы сен же деди. Бул жакшы курма экен деп чөнтөгүнөн чыгарып берди. Анан түйүнүп калды, курманы алды. Андан чыгып башка аялдарын кыдырып, ар бирине бирден курма, бирден финик берип чыкты. Сүйлөп ала балын сураганча мен сага финик депчи. Анан кечинде бардыгы чогулуп отуруп калганда баягы аял сурады: "О пайгамбарыбыз" деди. Аялдардын ичинен кайсыл аялыңызды эң жакшы көрөсүз деп сураганда, мен баягы финик бергенди деди. Бардыгында бирден финик берип чыккан. Ар ким өзүн ойлойт, ар ким өзүн ханыша сезет, ушундай. Ар бир адам өзүнчө аалам болгон сыяктуу адамдын сезими, жан дүйнөсүн урматташ керек. Сен андайсың, мындайсың, сен тамак кыла албайсың, сен деген мындай деп көңүл оорутпаш керек. Балким ар бир адам өзүнчө аалам, ошол ааламды көркүнө чыгарганга урматты бир туугандар эмне аракет кылыш керек. Аялдар кээде күйөөлөрүн кызганып, телевизордон аны көрбөө, телефондо муну менен сүйлөшпөө, баланы түкүн деп айтса, эркектер жини келип аялдарын уруп баштайт. Бул туура эмес. Ал кызгануу сезим бар сезим, ошол сезимди жокко чыгарбастан унчукпай өткөрүп жиберген болсо, иншаалла урматтуу бир туугандарым бардык ордуна келе бере турган маселе. Мына ушул урматтуу бир туугандарым, эмне бул ошол аялдар менен болгон мамиле? Ушул маселени тетирис аялдар күйөөлөр менен кандай мамиледе болуш керек деген сөз. Эркектерди кызгандырбастан, ошол эркектерди мисалы үчүн көнүп жашаганга аракет кылса, бул жакшы маселе. Биз дайым осуят айтабыз үйлөнгөн учурда, ошол келинчектерге, кыздарга айтабыз: барганда ошол үйдүн салтына көнгөнгө аракет кыл. Анткени ошол үйдүн салтына көнгөнгө аракет кылсаң, ошол сага бакыт алып келет. Эгерде динге каршы эмес болгон болсо эле болду деген сөз. Көбүнчө кайнененин камырынан деген сөз бар. Кайненеге ыңгайланып жашаганга аракет кылса, үй бүлөдө иншаалла бакыт таалай орной берет деген урматтуу бир тууганым маани. Пайгамбарыбыз алейхиссалам, урматтуу бир тууганым, өзүнүн балдарына мамиле кылганда биринчи маселеси өзүнүн балдарына жакшы ат коёр эле. Жакшы ат коюп жаңы төрөлгөн учурда ошол пайгамбарыбыз өзү башка сахабалардын балдары төрөлгөндө курманы чайнатып оозандырар эле. Жана акыйкасын берер эле. Акыйка бул жентек той, эгерде кимдин колунан келсе, ошол жентек той берген болсо, баланын жанагы жашоосунда байланбастан, чалынбастан жүрүп кеткен урматтуу бир тууган, бул жакшы маселе жана балдан эркелетет эле. Күндөрдүн бир күнүндө Хасан менен Хусейн экөөнү эркелетип, небересин астына алып олтурса, башка бир сахаба келип: "Мен 10 балам бар, 10 балам бирине дагы тишим нагын көрсөтпөйм" дегенде, "Сенин жүрөгүндө ырайым жок болсо эмне кылайын Кудай Таалам ошол ырайымды сенин жүрөгүңөн алып коюптур" деп айткан. Демек ошол балдарга убакыт бөлүп, алар менен сүйлөшүп, алардын сабагын даярдашка аракет кылып, аларга тиштин дагын көрсөткөнгө аракет кылса, ошол балдардын акыбети келет. Пайгамбарыбыз алейхиссалам Айшенебиз турмуш Хадиче, Фатименебиз өзүнүн кызы турмушка чыкканда келгенде ордунан туруп ордуна олтургузат эле. Анткени кыз төркүнүнө келе алганда бул ошол урматталыш керек.
Өз отурган орнунан тургузуп, кызын колунан жетелеп келип, өз отурган жерге отургузат урматтуу бир тууганым. Кыз ушундай сыйланыш керек. Ошондуктан үйгө кыздар деген төркүлөп келип калган учурда, аларды сыйлап, аларды урматтап, андан кийин урматтуу бир тууган эмне тиешелүү мындай бир осуят айткан болсо, бул жакшы мамиле болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз алейхиссаламга бир күнү Фатиме эбибиз келди, кызы келди, арызданды. Ата деди: "Мен үйдө кыйналам, жумуш көп бизде. Ошого жана колго түшүп калган кулдардан бир экөөнү берсеңиз, ошолорду кызматчы кылып, мен жумшап, колум узар олтуруп калсам" деди. Анан пайгамбар унчукпа койду алмас керек, анткени пайгамбардын кыз үлгү болуш керек, кул жумшабастан өзү тиричилигин кылыш керек деген осуят айткысы келди. Бирок айтса оор тиет эле кызына. Анан унчукпай коюп, анан кайра кечинде үйүнө келди. Пайгамбар кызынын үйүнө келсе, Азирет Али менен Фатиме экөө жатып калып уктап калышкан экен. Анан келгенде аны көрүп, ордунан тура турган болгондо уктай бергиле деп, экөө жаткан төшөктүн этегине келип олтуруп, анан пайгамбар алейхиссалам өзү аларга эмне кылды? Аялдар бул жактан астыга келиңиздер, бул жака келиңиздер, бул жака келиңиздер, бул жакта. Анан пайгамбар алейхиссалам үйрөттү аларга: "Мен силерге жакшы нерсе үйрөтөйүнбү" деди. Намаздан кийин силер 33 жолу субханалла, 33 жолу альхамдулилла, 33 жолу аллаху акбар деген дубаны айткыла, бул жакшы болот деп үйрөтүп кетти. Анткени айткан сөзүнө аткарбай калды пайгамбар алейхиссалам, бирок кыз капы болуп калбасын деп ошо кызга маани берди. Демек бул деген сөзүбүздүн балдарыбыз, кыздарыбыз болобу, бир нерсени убада берсе же бир нерсе сураса, ага болбойт деп унчукпай койбостон, эгер аткара албай калган болсок, алардын көңүлүн көтөрүп, башка бир нерсе менен аларга туура мамиле кылганга аракет кылышыбыз керек деген үлгү мына ушул жерде турат, урматтуу бир тууганым. Андан кийинки өтө мисалы үчүн жанагыдай зарыл болгон маселелердин бири, урматтуу бир туугандарым, бул пайгамбарыбыз алейхиссаламдын өзүнүн кошуналары менен болгон мамилеси. Анткени кошуна менен болгон мамиле, урматтуу бир туугандар, бул өтө зарыл мамиле. Адам кошунасы жок жашоо кыйын, кыйынга турат. А кошуна менен болгон мамиле адамдын диндүүлүгүн туюнтат. Адамдар диндар болушу мүмкүн, үйүндө жашай берет, жакшы боло берет. Бирок кошуна менен мамиле жакшы эмес болсо, демек бул адамдын мусулманчылыгын толук деп айтканга жарабайт. Пайгамбар алейхиссалам айтат: "Жебирейл периште мага келип, кошунанын акысы жөнүндө көп айтты" дейт. Кошунаны жакшы караш керек, коңшулар менен жакшы мамиледе болуш керек деп айта бергенден, айта бергенден, айта бергенден дейт, мен кошуна кадимкидей мурас ала турган даражага жетип калганбы, мен өлүп калсам кошунан мурас алабы деп ойлоп калганчалык болдум эле дейт. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, кошуналарга жакшы мамиледе болуш керек. Кошуна дегенде мусулман мусулман эмес бирдей эле кошуна болот. Азыр биякта жашап атканда ар кайсы диндик, ар кайсы улутта кошуна болсо, ошол кошуналарга мамиле кылыш керек. Мына биз кечээ келатып Алматыга келип, Алматыдан бери учтук да, анан ошондо Мирлан деген таксыр айтат: "Биздин кошунабыз бар эле" дейт. Анан динден алысыраак эмелер, анан мен ага бир жакшылык кылып, бир аз белек бешке кадия кылдым элем дейт. Ошондон көп өтпөй өлүп калды дейт ал киши дейт, аксакал дейт. Бирок байбичеси азыркыга чейин дейт, байкенсең ыраазы болуп кетпедиби деп көп айтып жакшы мамиле болуп калды дейт, урматтуу бир тууганым. А жакшы кошуналык мамиле адамдын динге келишине себеп болот. Ад-дину муамила, дин мамиле менен болот деген сөз. Ошол коңшуларга жакшы мамиле кылыш керек. Аларга мусулман ушундай деп айтпастан туруп деле жакшы кошуначылык мамиле кылсаңыз, алардын динге кирип кетишине себеп болот. Даават бир бар тил менен болот. Даават бир бар, урматтуу бир тууганым, бул адамдын жашаган жашоосу менен, мамилеси менен болот. Кудай таалам урматтуу бир туугандар жакшылык берсин.